Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн 26 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Эртең мененки курска бир көз жүгүртөбүз, туугандар. Сиздер баягыдай эле бизди колдоп, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Анда чогуу көрмөкчүбүз, кандай болуп атат. Кеттик. Манистрим, туугандар: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 104 1000 рубль тапшырсаңыз, 1104 сом болуп атат, туугандар. Эгерде сатып алсаңыз, 1000 рубль 1114 сом. Бул обменкеде бир аз төмөнүрөөк рубль боюнча. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 101, 1.10 экен да, мындайча айтканда, туугандар. Достор, БМКда доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 102, фунт бул жерде 112 сом 60 тыйын болуп атыптыр, юань 12 сом 02 тыйын, дирхам 23 сом 20 тыйын. Туугандар, бул акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.10, тенге 0.16 7, юань 12 сом 20 тыйын, фунт 113 сом. Ата акча алмаштыруу жайында, достор, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.10, тенге 0.16 8, достор, фунт 113 сом. Ушундай, туугандар, курс боюнча. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр, Москва, Абдырахман көчөлөрүнүн кесилишине. Туугандар, ой пикир комментарий ачык жазыңыздар. Оор келбесе, видеого лайк басканды, каналга катталганды унутпаңыздар.